Госпереворот даярдап жатышкан. Ол кісі ма? Ооба, президентти кызматтан алабыз деп. Сонда Досун. Туған досын, айырылмас досын. Тағына қызығып отыр ғой сонда. Эми президент айкөл киши экен, ал расмий, эми ал эркек киши катары анан деген досу деп, мүмкүн эл астында капа болгон же кейигенин мүмкүн ачыкка чыгара албай жатат, мен ойлойм да. Бирок ал кишиге аябай кыйын, бул өмүрлүк досу аны кызматтан кетирем деп аракет кылышып, ошол кадамдары үчүн ал Камчыбек Ташиевди жумуштан алганы негизги себеп. Демек, өзім мен билікке келем деп, президенттің орнына солай әрекет еткен дейсіз ғой? Жок, аны баардыгы билет, парламенттин 90 депутаты билет. Оны жалпы бұл енді бірден бола салмайды ғой бұндай ой. Алдын ала дайындалған ғой сонда, иә? Ооба. Көп убакыт дайындалып, даярдалган адамдардын эми четинен азыр суракка чакырылып жатат болуш керек. Кээ бир адамдар абакта, түрмөдө, кээ бир адамдар, бирок мен ойлойм, бул боюнча иштер жүрүп жатат. Негизги бул купуя сыр болуш керек. Расмий биздин бир ошол элчибиз айтып калгандыктан, мен да эми муну ойлойм, элдин баары эле, Кыргызстанда кыргыздардын баары эле түшүнгөн оокат да.